Силер жаман күмөнсүрөгөндөн сактангыла деди. Алланын өкүмү экен. Күн сайын күмөн кылабыз го биз. Жумушка барганда, көчөгө чыкканда, интернет көргөндө, базарга барганда, үйдө отурганда, көчөгө чыкканда, кошуна тууралуу, куда сөөк тууралуу, достор тууралуу, тиги аял, бул ар ким күмөн. Алла Таала ушул жерден баштады биринчи. Сүйлөгөндөн мурда, кылган иштен мурда күмөндөн баштады. Эй, жаман күмөн кылбагыла. Мына өкүм. Жаман күмөн кылбагыла дейт. Ыймандуулар, Алланын буйругу, жаман күмөн кылбагыла. Кээ бир күмөндөр күнөө болот дейт. Мен жөн эле отурам да, сүйлөгөн жокмун, бир иш кылган жокмун. Жөн эле күмөн кылып атам да, ушул акмак, ушул что-то не то, ушул басканы мага жакпайт, ушул что-то, ушул күлгөн, ушу не то ушул. Жаман күмөнчү, жөн эле сүйлөй элекмин, күмөн кылып атам да. Алла Таала айтып атат, күнөө дейт. Эмне деп атат, э? Күнөө жазылат экен. Күмөнгө күнөө жазылат экен. А сүйлөгөнгөчү? Эмне үчүн десе, иштин баары жаман күмөндөн башталат экен да. Жаман күмөн кылгандан кийин анан ушактайм. Ла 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 ла, анан жала жаба. А качан ушак жала болгондон кийин жүрөктөр жиркенип калат. Анан кандай болот? Бири бири менен мушташ болот, анан согуш болуп, ошол бойдон кан төгүлө берет.